Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler. Biz bugün Prospekt Mira metroga geldik. Prospekt Mira metrodağız. Tak, bu yerden bu vıhıttı büt barız bilsek gerek. Şu yerde vıhıt var. Vıhıttan ötü öyle podzimkandan ötseğinizdir. Olacaktan çıkıp, дальше Центральный мешітке кетесіздер. Москвадағы Центральный мешіттің шылдырайында. Так, туғандар, бұл жерге міне келдік. Ұшыл подземкадан өту әлі жолдан өтсеңіздер, бұл жақта бізден машинер тізіліп тұрады, азыр жеті орынды олар. Жеңіл машинердің төрті бар екен, бұлар границаға жүріп тұрады. Азыр құчырда көп әлі метроларды бүт барында дөсек таң, көп метроларды өз-өздерінше осындай жерлерді ашылып, границаға жақындырақ болады деп елдерге. Ушу районго жакын келгендер, анан дагы айтсам, ошо мурдагы жума достор ушул 2-3 досум келип, жуманы окуп туруп эле, анан ушул жерге келип границага чыгып кеткен. Жума күнү бул жерден 2-3 машина чыгат. Жуманы окуп туруп, жумадан кийин эле чыгып кеткен. Так, машинелер боюнча азыр 3 машина бар бизде. Машинанын ичи боюнча азыр эмнелерди көрсөтөм. Биринчи бол агебиз менен сүйлөшөлү. Ассаламу алейкум, дагы бир жолу экен. Кантиңиздер? Иштериңиздер болтабы? Аман эсен. Барып келе достор, чарчабай. İş kandaya bu otat. İş bu dağa şükür. Hava otaslar. Yolda kaza. Bir informasyon verip beş yol boyunca. Oldu. Yol boyunca. Yol. Cakşı bu da kalasa. Eğer klinikler olsa alıp parıp biliyoruz. Dokumentke kimdeki prosroşni olsa. Dokumentke konu sözünü çoğukuram. Bizim özgür çölük. Granisaka dakansı özüz giriyoruz. Şöyle bir maaşla ben oturat. Dakansı özüm alıp girip özüm alıp çıkam. Lan bunu şunu. Hakam aydan. Tradma öyle. Baykam. Ал деле куду меникинде болуп аныкы деле до конца өзү. Эки эле машина же бүт машина кирсе ушундайбы? Жок биз мен мага караштуу үчөбүз үчөбүз элебиз. А значит бул жерден жети машина бар эле бөлөк бөлөк иштөрбү? Алар башка. Биз үч эле машина үчөбүз до конца кирет үчөбүз. Башка бирөө үчүн жооп бербейм өзүм үчүн лично. Сиз үч машинага жооп берет экенсиз. Бири родной. Үчүнчү сурактар же кеткенби уже? Аду рейстен келди. Жатын чакын деймин. А, значит, hiçbir tuğanın şu üç üç maç neyse job verir abi. Şöyle sizin numaranızı az kaldırat kendiniz значит bir dakika kemen tarihe. Так. Все, рахмат. Мен машиналарын için bir көрсөтөйүн için bu экөө сизге караштуу экен, а? Бактан баштай берелчи. Так. İçi боюнча туугандар. Ондай төшөк жолоп коюп тур ичине. Анан сиденье азыркы учурда деген жатып турат окшойт ага. Кенен артка жатып турат, кенен отуруп барып келеткенсиздер. Так, арты боюнча мына артында көрөт достор. Так, эми экинчи машина боюнча көрсөтөйүн. Сынып бар. Так. Экинчи машина боюнча өзү автомат. Так, экинчи машинанын ичи боюнча бул жакты да көрүп турасыздар. Бул деле кенен экен. Так, бул машинанын мындай телевизору бар экен кичинекей. Бул жерге кино койдуруп кыргызча кинолорду заказ берсеңиздер анан машинада вайфай бар деп айтып атты жана интернетке коштуп койсоңор так зарядкасы боюнча жок бул жакта мына бул жерде USB бар экен мына көрдүңүздөр э эки USB порт бар экен телефонду зарядкага удобный анан сиңер жаткыып кенен барып келе берсеңиздер боло берет мына туугандар үч машинеси бар экен бул жерде өздөрүнүн экөөсү боюнча көрсөттүм үчүнчүсү эми келет экен уктуңуздар өзүңүздөр сак саламат болуңуздар баарыңыздарга ийгилик